Бомка проекти менен биргеликте иштешип, ошол проект негизинде ушул теплицаны курдук. Теплицанын ичине мына быйыл ушул помидорду эктик. Буюрса, азыркы убакытта 100дөн, 110дон сатылып атат. Буга чейин ушул жыгач теплица менен жасап, ушунун ичинде эгип жүргөнбүз буга чейин. Пленкалар жыртылып кете берген эсебинен, анан долбоор менен иштешип, ушул Бомка окуу курсуна катышып, ушул проектте долбоор негизинде ушул теплицаны жасап алдык. Сезондо башталды июндан баштап, эми ушул августтун 15-20, сентябрга чейин созулат ушул помидор. Эгер помидор азыркындай болуп 100 сом, 110 сом болуп турса, бизге өтө жакшы киреше болот. Бир терими 14 000, 15 000 сомго сатылып аткан мезгили азыркы убакта. Органикалык жер семирткичтер менен берип келебиз. Бул көбүнчө ошол ана жерде яма бар, ошол ямада ошол органикалык жер семирткичтер, малдын кыгы, ошо көңдөр менен аралаштырып, ошол жерден суу менен койгондо кошуп коюп, ушул жерге көбүнчө органикалык жер семирткичтер иштелип, ушу таза помидорлор чыгат.